Мен билген ден соолук, баягы эмне сулуулуктун чеги бул ден соолук дейт. Ден соолук болуш үчүн спорт менен машыгыш керек. Дал ошол спорт менен өзүңдү гана ден соолугуңду ойлобостон, бүтүндөй элдин намысын ойлоп желекти желбиреткен жигиттерибиз жок эмес экени бизди кубантат. Айрыкча 2022-жыл биз үчүн жемиштүү болду болушу керек. 4-чү дүйнөлүк көчмөндөр оюнунда барып, биздин намысыбызды коргоп, медалдардын ээси болуп келген сыймыктуу уулдар студиябызга келип отурат. Анда тааныштырып маек баштайлы. Фитнес-тренер, Кыргыз Республикасынын бодибилдинг боюнча чемпиону Келдибек Атабеков жана 4-чү дүйнөлүк көчмөндөр оюнунун коло медалинин ээси, таяк тартыш боюнча Улук Кырсбаев. Саламатсыздар, кутман таңыңыздар менен кош келиңиз. Кутман таңыңыздар менен, кутман таң Кыргызстан. Чоң рахмат. Ушундай таң эрте биздин да ийгиликтер менен бөлүшүп жана ошондой эле бир чыгарып аткансыздарга. Жакшы. Сөз баштан болсун эми, медалдар кут болсун. Чоң рахмат. Сиздики алтын, биздин Улукбайдыкы коло медаль. Бул эми сиздердин биринчи ийгилиги эмес, бирок ошентсе дагы эл аралык 4-чү дүйнөлүк көчмөндөр оюнунда мындай жеңиш менен келгениңиздер бизди кубантат. Рахмат. Эми өткөн баягы сапар тууралуу, болгон иш-чаралар тууралуу, атаандаштар тууралуу балким. Ооба. 4-чү дүйнөлүк көчмөндөр оюну бул абдан жакшы өттү. Ошо Турциянын Изник деген шаарында өттү. Ал жакта негизи 2 жыл кечирээк өтүп калбады. Ошого карабастан бул жактан жет Турциянын баягы биринчи жолу өткөрүп атканга кичине убакыттан жана ошондой эле бир уюштуруу тарабынан бир аз мүмкүнчүлүктөр азыраак болуп калыптыр. Бирок ошого карабастан эң мыкты деңгээлде өттү десек жаңылышпайбыз. Ошо 29-сентябрдан 2-октябрга чейин болду. Ошол учурда биз ошол спорттун таяк тартыш түрүнөн бардык эле. Негизи бардык салмак категорияларыбыз 14 салмак категория барыш керек эле, бирок тилекке каршы 6 салмак категория эле барганбыз. Себеп дегенде эмнегедир кыскартуулар көп болду. Көптөгөн өзүңүздөр билгендей эле көптөгөн оюндар түрлөрү кирбей калды. Бирок ошо биздин спорттун түрү да кирип, биздин баягы таяк тартыш спорту эң башында баш сабында болуп, биринчи күнү да болду. Абдан кызыктуу өттү. Анан бул эми мындай 4 жылда бир болгонго олимпиада сыяктуу эле болду. Абдан бир толкундоо менен башталды. Ал жакта деген негизи 102 мамлекеттин спортчулары келмек эле, бирок тилекке каршы 28 ушундай мамлекет официалдуу түрдө келди. Биздин спортко да, таяк тартыш түрүнө. Абдан жакшы, кызыктуу жана сонун өттү. Ошондо биздин намысыбыз, баягы мамлекеттин намысы деп, биз өзүбүз 6 спортчу бардык эле. 3 алтын, 1 күмүш, 2 коло медаль менен келдик. Бардык салмак категориябыз ийгиликтүү. Курук айткан жок баары. Ооба. Ошо баш сабында болуп, негизи айтып аткандай эле биринчи күнү болду да. Анан биринчи күн болгондо биздин спорттун түрүнөн дароо 3 алтын алдык. 3 алтын ошол абдан бир жемиштүү күн болду да. Анан кийин ошо спорт департаментинин директору дагы Канат Шабданбаев агабыз дагы абдан бир жакшы каалоо тилектерин айтып, мактоолорду айтып, себеп дегенде эми кандай болбосун алтын. Биринчи башталыш, биринчи эле күн. Абдан сонун өттү. Башы биринчи эле күндө ушундай болуп атса, биз аягына чейин мыкты жыйынтык көргөзөбүз деп сонун бир дем күч кубат берди. Ошо сыңары эле мынакей 16 алтын алдык. Дагы 20 канча күмүш медаль алдык. Жалпы эсеп менен. Ооба, жалпы эсеп менен караганда. Бардык эсепте караганда ошо 56 медаль алып, Кыргызстан ошо бардык эсептен биринчи орунга чыгып, дагы бир тизгинди бекем кармаган боюнча кайра келдик. Көчмөндөр оюндарынын баягы демилгечиси катары намысыбызды берди. Бул биз үчүн сыймык. Албетте. Албетте сыймыктандырат, анан жаңы ачылыштар, жаңы игиликтер үчүн дагы мындай стимул жаратат болушу керек. Атайын видео дагы бар, ошол видеону көрүп алсак, Get ready, Ulugbek Uruzbayev, Sayrat Singh, India. Kyrgyzstan red side.
for the third place. Men 100. Рахмат. Негизи мына фаворит кыргызстандык спортчулар фаворит болгонун көрүнүп турат. Өзүңүз ушу комментарийлеп берсеңиз, ким чыкты, жеңиш ким тарапта болду? Өтө мындай күчтүү сон болгон экен. Ооба, негизи биз бул спорттун түрү менен мынакей 7 жылдан бери абдан машыгып келатабыз. Биздин өлкөгө келгенде да, бирок биз ушул спорттун түрү менен акыркы 4 жылдан бери, 5 жылдан бери десек жаңылышпайбыз. Күнүгө тынымсыз десек болот. Дайыма ошо машыгып келген даярдыктын мыктылыгынан негизи баягы биздин тартип менен, биздин аракет менен ошо залда машыгуу учурунда да ушул жактан кыйынчылыктын баарын өтүп кетесиң да. Мындан кыйынчылыктарды. Анан бул жакка келгенде мен дайыма окуучуларыма дагы өзүмө да сөз берип келем. Мен залдан ушунчалык эмгек кылайын. Ушул жакка чыкканда ал жактан ыйлап калбастан, залам калбастан ошол жакта күлүп турайын депчи. Ушундай тартип менен машыгып келем да. Анан бул жерден атаандашыбыз болсо азербайжандык балбан болду финалдык беттеште. Адагы буга чейин бир нече жолу кезиккенбиз. Күчтүү балбан. Ооба, 5-7 жолу кезиктик. Абдан күчтүү балбан. Бул негизи дүйнөдө бизге аябай бир конкурент боло турган өлкө бул Россия да негизичи. Анан эми азыркы учурдун талабына байланыштуу алар да келе албай калышты. Биздин даярдыктын баардыгы негизи эле ошол жака атайын даярданып барабыз да. Абдан күчтүү балбандар бар. Анан эми бул текебирчилик кылбасын, бирок ага чейинки башка мамлекеттерде бир топ мамлекеттерде, Америка, ошол эле Европада күчтүү балбандар бар да. Бирок алардын аракеттерин эмнегедир биз үчүн баягы өтө бербейт, мындай айтканда. Даярдык күчтүү болгондуктан бул азербайжандык балбанды жеңилирээк уттук десек жаңылышпайбыз. Өзүңдү эр ойлосоң бирөөнү шер ойло дейт го. Анан баягы адамда психологиялык жактан мен кыйынмын деген нерседе кээде тескерисинче натыйжа берип калышы болушу мүмкүн да. Ооба. Улукбаевыз да мынакей кург айтпай өзүңүз айткандай коло медаль менен айткан экен. Жеңиш кут болсун Улукбай. Кимдер менен кайсыл салмактын тиги категориясында катыштыңыз? Мен 110 өйдө абсолюттук категорияда чыктым. Эң биринчи эле Чили эң күчтүү соперник менен чыгып, тилекке каршы утулуп калдым. Андан кийин уже колого Азербайжан эң күчтүү, Индия менен тартышып, буюрса колону алдык. Даярдык болгондо деген бел керек, буттун күчү керек. Анан мындай кармоо могул колдун да күчү керек, мунун баардыгы. Албетте, бул негизи машыгуу учурунда биз бүт бардык нерсеге өз тартиби менен иштейбиз. Ар бир мисалы улук болсо, бул менин окуучу балам, дайыма негизи мен абсолюттук салмак категорияга чыксам болмок экен деп эме кылам, бирок өзүмдүн салмагым жетпей койду да. Ал жакка да атайын тартип бар. 110 салмактан жогору турушум керек. Сиздики кандай болду? Меники 110го чейин салмак категория бар эле, ошого даярданып чыктык да. Анан улукту болсо эми баягы жаш жигит биринчиден. Биринчи жолу дүйнөлүк мындай чоң салмакка чыгып атат. Ошондуктан кичине баягы моралдык жактан дагы чоң баягы килейген адамдарды көргөндө бир аз эме болду да, бир аз баягы эмоциялар, биз машыгуу учурунда иштеген эмоциялар жок болуп калды. Мен болсо ал мисалы абсолюттук салмак категорияда 2019-жылы ошо Сауд Арабиянын көчмөндөр оюнунда болсо мен алардын көбүн утуп келгем да. Мага наоборот бул чоң салмактар менен чыгып, ошолор менен эме кылган абдан кызыктуу да, адреналин десек болот мындай айтканда. Анан кийин улуктун ошо салмак категориясы өзүндө салмак аз болуп калды. Эң кичинекей салмак улуктук болуп калды, 114 салмак. Эң чоң салмактар болсо мынакей аз балбандардын баягы салмактары эң азы дегенде эле аларда 150дөн башталат да. 150дөн эң чоң ирандык балбан болду, 178 салмакта экен. Салмактын пайдасы бердиби анан? Салмактын пайдасы ал жигиттерге берди. Эми биздин жигитке болсо кичине баягы аздык кылып калды дагы, жана ошондой эле жаштыгы менен бир аз туура келбей калды да. Анткени болбой эле бул дүйнөлүк мелдеште ал жерде моралдык жактан да, психологиялык жактан дагы кичине бири-бирин жеп турушат да. Ошол нерсе кичине сындырып койду десек жаңылышпайбыз. Бул бизге сабак катарында кийинки мелдештерде бул толук кандуу жакшы ишке аша турган ой. Келечек алдыда. Келдибектен жоон улай эле Улукбайды дагы суроого тарткым келип жатат. Мына ушул
чоң таймашта өзүңүзгө кандай сабак алдыңыз, эмнелерди уттуруп ийдим дедиңиз, кийинкиде кайсы Эске ала турган нерселер, эске алышыбыз керек экен? Эң биринчи эле жактан ошо моралдык жактан болуп калды. Мен күткөн эмесмин негизи мындай соперниктер келет деп. Ошо анан физикалык жактан да болуп калды. Таяк тартышта маселен тактика күчтүү болуш керек бекен же физикалык Кара күчпү? Кара күчпү? Эмнеге мындай өзгөчө Бирдей болуш керек. басым жасаш керек? А сиздерди машыктыруучуңар эмнеңерге мындай басым жасап, кайсыл тарабыңыздар, кайсыл сапатыңыздарга көбүрөөк басым жасап тарбиялаган? Негизи эки жакка тең көп көңүл бурабыз. Бирок весибиздин азыбызга жараша, опытыбыз аз, ошого жараша кичине утулуп калдык. Ошондой эле айтып өткөндөй эле баягы салмактын аз болуп атпайбы? Мисалы, биринчиден жаңыдан Демек бул жакта салмак жогору болгону жакшы. жогору болгону жакшы. Себеп дегенде бул жерден мисалы сиз физикалык, моралдык жактан, техникалык жактан күчтүү болгонуң менен ошол жерде сенин өзүңдүн салмагың, жеке өзүңдүн салмагың роль жаратып коет да. Мисалы, ал жерде деген эки жактан баягы кубаттуулук жаратылат да. Күчтүү катуу аракет болгондо сен өзүң салмагың жеңил болуп кетсе, бул атлет тартып кетиши ыктымал да. Ошондуктан биз чоң салмактарды, мындай чоң кишилерди атайын изденип табабыз да. Биздин өлкөбүздө, биздин таяк тартыш спортуна эми азыр жаңыдан бир бала таптык, эми 150 килограммдык баланы. Кудай буйруса, ошол да жаш бала, бул сыяктуу, улук сыяктуу жаш бала. Экөөнү даярдап, экөөнү астыма салып алып, эми бирөөсүн 120 килограммга, бирөөсүн Сумаисттерди да тартыш керек экен да. Жок, сумаисттер бул жерге жарабайт. Чындык айтканда, ооба. Себеп деген аларда салмак бар, бирок күчү жок болот да. Бизде деген салмак дагы болуш керек, күчү дагы болуш керек, ыкчамдыкта аракет керек. Бул мындай карап турсаң, абдан бир жөнөкөй эле, оңой эле, тартып алса болот турбайбы деген эле спорт да, бирок Бир караганда, бир нече спорттун түрүнөн келип ошол эле мыкты күрөшкөн жигиттерибиз, ошондой эле мыкты баягы айтып калабыз го, ой, улакчыларыбыз келсе болот эле депчи. Улакчы жигиттерибиз да көргөн учур болгон да. Бирок алардын баардыгы айткан да, биздин колубуз бекем болгону менен, бутубуз менен белибиз бул жерге өтө кооптуу экен, ошондуктан жөн эле коелу деп көптөрү кеткен. Таякты бураш керек, мисалы. Ары бери чуркаса болот экен, эрежелери бар экен да, мурда түз эле тартат деп. негизи ушул таяк тартыш эл аралык аталышы масс рестлинг деп Орусияда абдан мындай популярдуу. Орусиядагы биздин мекендештерибиз дагы масс рестлинг боюнча атайын таймаштарга катышып, жеңишке ээ болгондору дагы жок эмес экен. Анан айтсаңыздар, негизи муну азыркы учурда Кыргызстанда көп эле таймаштар өтөбү ушул таяк тартыш боюнча даярдыктар, себеби ошол машыктыруулардын арасында көбүрөөк баягы таймаштар жүрсө дагы көбүрөөк тажрыйба топтойсуң деген сөз. Өскөнгө, ооба. Жакшы өтөт, негизи көп учурларда өтүп келет. Мисалы, мелдештер райондук деңгээлде, областтык деңгээлде, бул эми бизде жаш спорттун түрү болгондуктан жаңыдан эле башталып атканга, ошого карабастан акыркы 5 жылдын ичинде, мисалы биздин өлкөбүзгө келип аткан болсо, ушу 5-7 жылдын ичинде дүйнөлүк деңгээлге биринчи катарда турганыбызды мындай бир тастыктап кетишибиз керек да. Неге дегенде бул биздин улуттук спорттун түрү эмес, биринчиден бул башка улуттун эмеси, олимпиадалык эмес спорттун түрүнө кирип калып атпайбы. Ошого карабастан таяк тартыш Кыргызстан ичинде абдан бир кызыктуу болуп, региондордо мыкты өнүгүп келатат. Мурда жаңы башталганда бир 100гө чакын спортчу боло турган болсо, азыркы учурда 400гө жакын спортчу катышып келатат. Жакшы. Бул өтө чоң көрсөткүч десек болот. Анан буну менен эмнени айткым келет? Ушул учурда баягы азыр дүйнөлүк деңгээлге чыгып, мисалы 56 мамлекет катышып келет да. Ушул 56 мамлекеттин ичинен биз Кыргызстан 2-нчи орунда турабыз. Масс рестлинг боюнча. Масс рестлинг 56 мамлекет. Олимпиадалык эмес спорттун түрүнөн, же болбосо деги эле башка спорттун түрүнөн карап көрсөк, Россиядан кийин болуп атабы ошо? ооба. Деги эле ушу биздин өлкөдө мисалы бир дагы спорттун түрү жок, ошо дүйнөдө 2-нчи орунда болуп келген. Баракелде демекчибиз. Чоң рахмат. Жакшы. Абдыл агабыздын Рахман агабызга айткан сөзү бар го, эгерде Рахман аккуу болсо анда мен киммин деп. Ошосуңар эгер 114 килограмм салмакты аз десе, анда биз Нургуз экөөбүз Кимбиз анда? кимбиз. Анан Жакшы. ушул таяк тартыш спортуна, мисалы үчүн сиз бодибилдинг боюнча чемпионсуз, башка оор жүк көтөрүү боюнча эми ар кандай спорттун түрлөрүнө катышып жүрөсүз да. Анан таяк тартышка кайсыл спорттун чеберлери көбүрөөк тартылса туура болот да?
Негизи бул спортко ошо оор атлетикадан келген жакшы да, спорттун пауэрлифтинг түрүнөн ошо жанагы сиз айтып Белдүү жигиттер. ооба, белдүү жигиттер керек, карылуу жигиттер керек бул жака. Стронгмендер керек. Стронгмен деген атайын жана оор көтөрүп, таш көтөрүп, жанагындай машинага тартып сүйрөгөн жигиттердин баары ушул жакта эң мыкты багыты бар да. Эң башкасы ошо пауэрлифтинг спорттун түрүнөн көбүрөөк керек болот. Анткени бул буттары, бел, колдору да күчтүү болот да. Анан калган техникалык абалын машыгуу түрүндө даярдап койсо болот. Улукбай, сиз спорттун түрүн дары эле ушул таяктартыштан баштадыңыз же буга чейин машыгып жүргөн спорт? Жок, таяктартыштан. Ошо пауэрлифтинг менен кош алып келип атабыз. Канча жыл болду? 3 жыл болду. Келечек алда туруп эмне баштаган турбайсыздар? Эми ийгилик, жеңиш жакшы, бирок таймаштан кийин спортчулардын калыбына келишүү дагы бул чоң маселе. Сиздин социалдык тармакта байкап калдык, жеңиштен кийин эле дароо Азия чемпионатына даярданып жатырсыздар. Ал эми спортчуларды кайра калыбына келтирүү маселеси ортодо калып калды. Спортчулар жабыркап калбайбы деген сөз. Мындай баягы айтып өткөндөй эле бул дүйнөлүк мелдешибиз азыр көчмөндөр оюнунда баягы биздин даярдыгыбыз ага чейин абдан жакшы болгон. Ал жакта бизге толук кандуу бир 10 күн аралык жетиштүү болду да. Мындай айтканда 10 күн эс алуу болду. Калыбына келиштерин. Анан кийин бул мелдеште дагы мелдеште бизге мындай бир эң күчтүү мыкты атаандаштар келбей калды да. Ошол атаандаштар менен биргеликте биздин окумганга чейин мындай бир жыйынтык көргөзөт элек да. Анан азыр негизи убактыбыздын тардыгына байланыштуу азыр Азия мелдеши келе атат, Азия чемпионаты. Ошондуктан келери менен кайра улантканга туура келди. Бул эми бул жылдын акыркы мелдеши болуп эсептелинет. Андан кийин эс алабыз деген жакшы ойдо кайра ошо машыгууларды улантканга туура келди. Себеп дегенде жаш балдар арасында дагы бир 20-30 балабызды даярдашыбыз керек. Анысы жок, бизге дагы ийгилик болбойт, тынч уйку жок дегенде. Эс алуу дегенде деле баары бир залда жүрөсүздөр да, бул баягы өтө күч келтирбей, физикалык абалды кармап туруп баары бир улана берет. Ооба, ошондой эле болот. Таяк тартыш боюнча кыз келиндер дагы атайын таймашы жүрүп турат деп уктук элек. Барбы? Ооба, негизи азыр биз бул жака көчмөндөр оюнунда эркектерден 4 салмак категория бардык, кыз келиндер арасында 2 салмак категория бар да. Негизи эле 5 салмак категориябыз бар. 9 эркектерден кыз келиндер арасында 5 салмак категориябыз бар. Азыр дүйнөлүк деңгээлде ошо бир кызыбыз алтын алды, бир кызыбыз күмүш алып келип жакшы жыйынтыктарды чыгарды. Аларда сиз машыктырасызбы? Ооба, бул жактан бизде чоң салмак категорияларынын бардыгын мен машыктырам негизи шаардачы. Анан калган салмак, жеңил салмак категорияларынын бардыгын Көлдө Марат деген биздин башкы машыктыруучубуз бар, агайыбыз. Ошол Көлдө Каракол шаарында машыктырат, өзү жалаң ошо кичинекей салмактардан 80ге чейинкилер ошол жакта машыгат да. Биз жакта болсо уже жалаң чоң салмакта. Кыздарыбыз да ошондой чоң. Салмак маанилүү деп атпайсызбы? Ошол салмакты алар кантип кошушат? Тамак аркылуу кошушабы, же машыгуу аркылуу кошушабы, же дагы бир зат барбы? Жок, негизи тамактануу менен биргеликте эле болот. Тамактануу менен биргеликте болот. Себеп дегенде машыгуу учурунда баягы организм, метаболизм деп коет, сиңирүү органыбыз абдан жакшы иштей баштаганга эс алуу, машыгуу дайыма экөө бирдей келгенде тамактануунун режими да көбүрөөк тамак жеңе турат. Убактылуу эле, убактылуу бир ушундай бир башкача фигурага жетебиз. Ал бүткөндөн кийин кайра эс алууга кетип. Булчуңга айлантасыздар кайра. Ооба, эс алууга кетпесең эми баягы ашказанда бир күндө 5 жолу тамак жей албайт кайра эле. Антип биз 2 жума, 3 жума жешибиз ыктымал. Бирок 2-3 жумадан кийин уже ашказаныбыз өзү чарчап калат. Анан кийин кайра ушундай убакытта эс алууга чыгабыз да. Улукбай мырза, сөзгө азыраак экенсиз, бирок кантсыңар өзүңүз тууралуу дагы айтып берсеңиз, спорттон тышкары кандай эмне менен алектенесиз? Спорттон тышкары окуйм, студентмин, 3-курсмун быйыл. Кайсыл кесипке багыт алдыңыз? Тоо-кен кесибине. Демек, спорт бул хобби катары турбайбы? Ошол сыяктуу бирок жакшы алып келип атабыз буюрса. Ал жактан да ийгилик жаратайын деп турасыз. Буюрса. Жакындарыңыз колдоп атабы сизди? Ата-энем, жакындарым, бир туугандарым аябай колдоп атат буюрса.
Қолаңан келбесе тилиңен келсин деп баары эле экөөбүз тезиңби чечирип сүйлөп. Аз сүйлөйт, көп иш кылат. Көбүрөөк иш кылат экен. Көп ийгиликтерди дагы артыңыздан жаратыңыз демекчибиз. Келдибек мырза, эми сөзүбүздүн соңунда баягы бир гана ошол спортчулар жалпы кыргыз элин мындай бир кыргыз желегин алыста желбиретип, сыймыктандыруучу, көзгө жаш ала турган бир сезимдерди алып келет экен. Сөзүбүздүн баягы маегибиз башталарга мурунда толкунданып, мындай бир күлүү күчтүү келдиңиз эле. Азыр мына Азия чемпионатына даярданып жатырсыз. Ийгилик жаратыңыз, эми соңку сөзүңүз болсун. Анан маекти жыйынтыктайбыз. Биздин бардык кыргызстандыктарды ошол 4-чү дүйнөлүк көчмөндөр оюну менен чын жүрөгүбүздөн куттуктайбыз сиздерге. Биздин намысыбыз ошо эл жер үчүн деп дайыма аракет кылып келебиз. Мынакей Кыргызстан ошентип дагы бир жолу дүйнөнүн баш сабында болуп, баягы общий жыйынтык менен айтканда Кыргызстан 1-чи орунду алды. Андыктан эмне демекчибиз? Жаш муун өсүп келаткандарга спорт менен машыккыла, спорт менен жакшы жашоо, ден соолуктуу жашоо, ийгиликтүү жашоо болот, позитивдүү. Андыктан кимде ким кадам таштаган болсо, кайсы бир спорттун түрүнөн болбосун, эң башкысы жаркын, ийгиликтүү жашоо. Таштап койбоңуздар деп чагырып коймокчубуз. Бир ар дайым Телефондон да оорураак нерсе көтөрүп койгула. ар дайым биринчи канал менен болуңуздар деп чакырып кетебиз.